Азыр болсо атайын ооз ачууга бизди дасторкон жайып алып тосуп турган атайын бир жакшы адамыбыз бар. Ал өзү ырчы, коомдук ишмер Жылдыз Коконбайга бүгүн келдик. Анда кеттик. Салам алейкум, Рамазан. 12 айда бир келген орозожан. Орозобуз кабыл болсун, байкежан. Азыр ай болсун. Айгыр минип, ай күзелей. Айгыр башын ай тазалай. Ушул үйгө ай туш келди. Ушул үйгө ай туш келди. Рамазан бизге айтылган. Айланайын кыргыз калкымдан. Береке, береке, ушул үйгө береке, береке. Асканыңдан бере кой, асканыңа келе кой. Айланайын, айланайын, айланайын жерге. Айланайын, айланайын, айланайын жерге. Маанайыңызды ачтыкпы? Сонун, сонун. Укмуштуудай бир кайнадыбы жан дүйнөңүз? Кайнады, кайнады. Дагы бийлегиңиз келбей элеби дейм. Кыргызда кыздын заты улук, кыргызда кыздын чачы улук, кызыгын көрбөй дүйнөнүн кыз сыйлабас макулук дейт. Кыргыздын дагы бир мыкты, кайрымдуу кызы Жылдыз эжеке, ушул жайган дасторконуңузга чоң рахмат. Сайыпкердин сактаган такасы бар, жарамазанчылардын берейин деген батасы бар. Көтөрөлү билекти, жараткан Алла берсин тилекти. Береке жайнап турсун, эмгек кайнап турсун. Үйгө канча бут кирсе, ошончо кут кирет. Ушунча келген чыгармачыл жаамат менен үйүңүздөргө ынтымак, ырыскы, береке, кут кирсин. Астыңыздардан так кетпесин, башыңыздардан бак кетпесин, жамандык кууп жетпесин. Кемпирлериңер кешиктүү, келиндериңер бешиктүү, уулдарыңар күчтүү, уйларыңар сүттүү болсун. Тукумуңар өсүп бай болсун, кулунуңар өсүп тай болсун. Казаныңар оттон, балдарыңар аттан түшпөсүн. Ушул ыйык Рамазан айында эмне тилек, дуба кылсак, баарын Алла Таалам кабыл кылып, кармаган орозобуз кабыл болуп, эл жерибизде тынччылык, аманчылык болсун. О.